Сооротуучу Кудай, 9-июнь. Бүгүн дагы бир жакшы күн келди. Кудайдын бизге даярдаган баталарын кабыл алганга даяр бололу. Кудайдын сөзүн колго алып, адегенде жүрөктөрдү Кудайдын сөзүнө толтуралы жана сыйынып күндү баштайлы. Бул өзгөчө убакыт. Ар бир күндү ушундай баштасак жакшы. Жекече Кудай менен жолугушуу. Ар бир адамдын Кудай менен болгон мамилеси жекече. Сага гана айта турган Кудайдын сөзү бар. Аны сага гана даярдаган жашоо жолдору бар. Сен гана кыла ала турган жакшы иштер бар жана сенин жекече жоопкерчиликтериң бар. Кудай сага тапшырган жакшы иштерди кылууну токтотпо.